Урматтуу Москва шаарындагы айымдар, Волгоградский проспекттин Технохолдун экинчи кабатына чыксаңыздар, Берди Шоп деген дүкөн бар. Ошол жер срочно жабылып жатат. Болуп көрбөгөндөй арзандатууларды койду, өз баасына жана өз баасынан төмөн. Айымдардын группаларында максималдуу түрдө бөлүшөбүз жана ушундай арзан болгон кийимдерди алып жетишип калыңыздар. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Волгоградский проспекттин биринчи выходдон чыкканда Технохолду баарыңыздар эле билесиздер. Ошонун экинчи кабатында Берди Шоп айымдар дүкөнү жабылып жатат. Жабылганына байланыштуу болуп көрбөгөндөй өз баасына жана өз баасынан төмөн кийимдерди койду. Андыктан жетишип калыңыздар. Мындай мүмкүнчүлүк айымдарга өтө сонун. Жазгы кийим десеңиз жазгы кийимдер, күзгү десеңиз күзгү, кышкы десеңиз кышкы кийимдер бар. Баардык сезондун кийимдерин тапсаңыздар болот. Жабылып жатканга байланыштуу болуп көрбөгөндөй акция. Жетишип калыңыздар, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Кандай кийимдер бар, толук маалыматты карындашыбыз берет. Ассалому алейкум, Москвада мекендештер! Биз азыркы учурда Берди Шоп магазинибиз жабылып атканы үчүн бизде кийимдер өтө арзан баада болуп атат. Мынакей, ушул жерде турган бүт кийимдерибиздин баардыгы 1000 рубльдан. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде футболка, шым. Мынакей, өзүңүздөр буну башка жактардан өзүнүн ценалары булардыкы 2000 рубльдан. Бизде азыркы учурда акция менен, акция эмес, жабылгандыгы үчүн 1000 рубльдан болуп атат. Жана ошондой эле могул жерде кыргыз көйнөктөр, турмушка чыккан кыздар болгон болсо, мынакей, ушундай сонун көйнөктөр бар. Болгон баасы 1000 рубльдан, достор. Алып жетишип, эжелер, алып жетишип калсаңыздар болот. Булардын размери, расцветкасы өзүңүздөр каалагандай. Мындай кыргыз элечек моундай болгон сонун көйнөктөрдүн баары 1000 рубльдан. Келип алып жетишип калсаңыздар болот. Жана ошондой эле мына үстүдө турган кофталардын баардыгы өзүнүн баасы 2500, 2200, 3000ге чейин болсо, азыркы учурда болгону 1000 рубльдан алып жетишип калсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жерде мондой болгон сонун пальтолор бар. Булардын баасы 7500ден 10 000, 15 000ге чейин болгон. Азыркы учурда булардыкынын баасы 5800дөн болуп жатат, 5800дөн. Бул жерде тоже расцветка, размери, куртка, бүт нерсе бар. Жана ошондой эле бул жакта шымдардын баары ошондой акция жүрүп жатат. Мындай сонун болгон шым, мынакей, спортивный шым, классика, полуклассика, тренч, бүттүгүнө өзүнүн баасынан дагы низкий ценада акциялар жүрүп жатат. Моундай болгон сонун джинсы шымдар бар. Кыздар азыркы учурга кие турган сонун джинсы шымдар бар. Сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ой, мынакей, моундай болгон сонун джинсы шымдар бар. Жыртык десеңер жыртыгы бар, бүтүн десеңер бүтүнү бар. Жаш кыздарга, ылайы чоңдорго. Мынакей, моундай болгон тренчтер дагы бар. Булар дагы өзүнүн баасынан өтө өтө арзан баада. Келип алып жетишип калыңыздар. Булар болгону бир аз эле убакытта жабылып кетиш үчүн ушундай өтө арзан кийимдерди баасына коюп койгон. Мынакей, көрүп атасыздарбы, өзүнүн баасынан дагы арзан. Келип алып жетишип калыңыздар, айымдар, эжелер, эжекелер. Моундай болгон сонун көйнөктөр бар, нарядный, эки жака кийгени, той топур. Уже жаз келип атат, эжелер, сиздердин сезонуңуздар башталды. Мынакей, болгону 1000 рубль. Келип алып жетишип калыңыздар. Жана ошондой эле бул жакта двойкалар дагы бар, кыргыз элечек, жана ошондой эле башка нерселер деле бар. Мынакей, сонун болгон тренчтер, мына тренч, пальто, пальтонун размери, расцветкасы, куртка. Жана ошондой эле мына азыркы учурда кие турган сонун болгон кийимдер да бар. Ушул жерге келип алып жетишип калсаңыздар болот. Жана ошондой эле мынакей рубашкалар, көрүп атасыздар да, өтө сонун. Жазга, кандай десем, булар жазга эме болгон, 1500, болгон баасы 1500 рубльдан. Алып жетишип калыңыздар, эжелер. Бул жакта көйнөктөр бар, юбка, кофта, двойка. Келип көрсөңүздөр андан да жакшы. Бул жерден мен көп баардыгын көрсөтүп жетише албай атам. Сонун болгон баардыгы акцияда. Азыркы учурда акциялар сонун болуп жүрүп жатат. Жана ошондой эле бизде моундай болгон тренч, булар дагы тройка. Булардын баасы болгону Айлан деген эме экен. Могулардын качествосу дагы өтө сонун. Булардын дагы 1000 рубльдан, адашпасам, 1000, 1500 рубльдан, өтө сонун баада. Бул жерде болгон баардык пиджамалар, футболкалар жана ошондой эле могул жерде түрдүү пижамалар бар. Баардыгы өзүнүн ценасынан да акция болуп жатат. Алып жетишип калсаңыздар болот. Жана ошондой эле бизде сонун болгон, өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей, ич кийимдер бар. Булар тоже акцияда. Келип алып жетишип калыңыздар. Болгону аз убакыттын ичинде бул жер жабылат. Келип алып жетишип калсаңыздар, өзүнүн ценасынан дагы өтө сонун арзан ценада, өзүнүн баасында эле келип алып кетсеңиздер болот. Мынакей, двойкалар бар экен. Мынакей, сонун болгон двойка. Уже эмеси келип атат, кие турган убактылары келип калды булардын дагы. Келип алып кеткиле болгону, жабылган үчүн өтө сонун арзан баада сатылып жатат. Биз сиздерди Бердишоп магазининен күтөбүз. Кыргызстанда Волгоградский проспекттин биринчи выходу, биринчи выходдон чыгасыздар, ушул жакты көздөй басасыздар. Мына, Технохолл. Ушунун экинчи кабатына чыксаңыздар эле, 10дон 9га чейин иштейт. Жүрүңүздөр, ушунун экинчи кабатына чыгасыздар, ушундайдан келесиздер, биринчи выходдон чыгып эле ушундай келесиздер. Бердишопко келиш үчүн Технохолдун экинчи этажына бул жак менен чыгып кетесиздер. Мен сиздерге көрсөтүп берем. Ушул жерден келип, через лестницага чыгып, экинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Мекенештер, биз уже Бердишоп магазинге келип калдык. Бул жерде женский магазин. Бизде азыркы учурда өтө сонун акциялар болуп жатат. Мынакей.